Қаладағы Михаил Фрунзенің мемлекеттік үй музейі менен Российская газета басылмасының Борбордуға Азия региондық кеңсесі қызматташу бойынша меморандумға қол қойды. Келішім мадани баулықтарды, жалпы эле тарихи мұрастарды жайылту, жаналарды сақтау. Екі тарапты өнүктүрү программаларын ишке ашырууга өбөлгө болот. Белле кетсек, музей 1926 жылы курулган. Азыркы тапта анда негизги фонддун 13 миңге жакын экспонаты бар. Алар коомдук жана саясий ишмер, колбашчы Михаил Фрунзенин туугандары, жакындары тарабынан тапшырылган жеке буюмдары, куралдары, документтери, ошондой эле өздүк китепканасы. Мында колбашчынын элесине багышталган сүрөт, чыгармалар, эстеликтер да коюлган. Мурда эле иштеп жүргөнбүз булар менен, бирок ушу кагазга түшүрдүк да ошонучу, что чогуу иштейбиз. Мында информационный поддержка болот. Мы будем больше писать о том, как. Биз музей, андагы экспонаттар жөнүндө мындан да көп маалыматтарды жазууга аракет кылабыз. Аны менен катар Кыргызстандын маданиятын жайылтууга кызыктарбыз. Анткени тарыхыбызды, маданиятыбызды, улуу инсандарыбызды унутпай эстеп жүрүүбүз кажет. Бул келишимден кийин биз басылмабыз аркылуу музейге жаштарды, кызматташууга даяр адамдарды тартууга аракеттерди көрөбүз. Ошондой эле Михаил Фрунзенин эстелигин жаңыртуу боюнча да сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдөбүз.